Аллахым, береке бер. Бай кылсаң, медресе салатын, мешит салатын байлардан кыл. Жетим жесирлерге жардам беретін байлардан кылгын, я Аллахым. Колум узундан келетін байлардан кылгын деп туруп байлык сураса болот. Исламда байлык керек. Исламда байлык керек. Байлык болмаса, ислам жүрмөйт. Байлык болмаса, ислам дин жүрмөйт, байлык болмаса, билип коюңуздар. Себеби осы медресенин жүрүү үчүн канча-канча акчалар төленет. Оның әшейін светінің өзі. Светінің өзі бір жылдың өзінде 5 миллион теңге болады бұл. 5 миллион теңге болады бір жылда. Мына қазір енді қыздардың медресесі қосылып, Құдай біледі, 10 миллион болады ау. Иншалла, іштеріңнен мықты-мықты байлар шықсын. Бірақ жомарт, сақи байлар шықсын. Аны бір тұқымда бере алмайтын медресеге төрт шифр апарып алып тұрып, 10 жыл айтатын адамда байлардан болмаңдар бірақ. Мен де медресеге бір машина шағал апардым. Немене қыласың өзің міндет қылып? Мешіт құратын байлар бар, мешіт құратын байлар бар да. Бірақ анау мешітке апарып бір машина шағал төсеген айтып отырып, түк көрмеген байлар бар, түк көрмеген байлар. Құдай одан соң өйтіп бай қылмай ақ қойсын. Одан гөрі бір қара нанға зар қылып, қара нанға зар қылып, иманмен асын жүреді.